ичиндеги эң акыркы футболкада гана кам турат. Мынакей. Mo экспертизадан келген футболка өзүнүн кийип кеткен футболкасы дем алуу органдарына такалып калгандыгы себеп болгон. Ал эми башына алган жаракаттардан ал өлбөш керек болчу да. Өлгөн баланын биягында гематома турат, биягында баштарында 4-5 жерде гематома турат. Эмне себептен эме болуп мынакей муунун деле көрсөңөр карарып турат, мынакей муну прокуратурага барып деле көргөзсүн. Ошол кусундусуна такалып эле кусундусунан дем жетпей каза болуп калган. Же ошондо эмне ал бала өлүп алып кайра башы менен биягы менен урулбайт да, туурабы? Үч күнүп туруп эле мен айтып балаңызды сабап өлтүрүптүр эжеде. Биздин телеканалга Сокулкур районуна караштуу Кызыл Туу айылынын тургуну Айымкүл Алмашева аттуу айым кайрылды. Себеп дегенде ал ушу 2 жылдан бери акыйкаттык издеп жүргөн учуру экен. Негизинен 2023 жылы 4-январь күнү ушу өзүнүн баласы, жалгыз баласы үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес экен. Ошол эле күнү таң амал сөөгү табылыптыр. Азыркы учурда табышмактуу өлүмдүн негизги себептерин эч ким аныктай албай жатыптыр. Азыр биз эненин арман муңун угуп көрмөкчүбүз. Сиз айтсаңыз, негизи эле балаңыз ошол күнү кайсыл жакта эле эмне болуп үйдөн чыгып кетти? Уулум эч жакка бармаган эмес. Эч жакка чыкмаган эмес. Келди дагы эште үйдөн семичке чагып отурган. Анысынын семичкесин бүттү дагы, кичикей калган экен, бизге берди дагы. Аркы тамга кирип, телефонун коюп кайра чыкты. Биз ошол маалда карта ойноп отурганбыз, төртөөбүз. Келди дагы, баягы суу бар болчу, печканын үстүнө постоянно суу коюп койчу, бөтөлкөгө. Баягы сууну алды да эшикке чыгып, дарат алып, туалетке кайра келип жатмак. Ал чыгары менен телефон чыңгырады. Телефон чыңгыраганда булар бызылдап калды, кимдики деп. Баягы оюнга кызыгышты үчөө, мен чыгып калган боюнда. Чыктым дагы акырын гана туруп алып, баягы телефонун карадым. Барасам, карта ким менен ойноп жатасыз картаны? Сиңдим, 2 кызым, төртөөбүз. Биз деген үй бүлөбүз менен. Картага чакырсак келбей койгон ал. Семичке кызыгып отуруп алган. Өзү семичкени аябай жакшы көрчү. Анан эле калган астатакты бердиңби деп эжеси ушинтип калып, каткырып күлүп эле жок деп баягы семичкени берди да, акырын бөтөлкөнү алып кетип калды. Аңа чыгып эле телефон чыңгырады, бардым, карадым. Азыркы убакка чейин менин көз алдымда ошол чыңгыраганы телефондун эмеси турат, WhatsApp менен чыккан. З брат же брат. Зысын да билбейм, эсин да билбейм, брат деп турат. Экспертиза болсо башында гематом. Баштарынын баары гематом дейт. Денеси шишик дейт. Денесинин мооларын баары көгала, моолары. Момнайынан көгала дейт. А берки жанагы Мусаевдин эметкен жеринде, жазган жеринде жана токмокто карындашы окуп көрүп, бир жолу келип алып окуп туруп анан эме деди да, бул Мусаевди деле күнөөлөп деле эме кылбайм. Просто гана бул ичкен тамагын аш кылып кетиптир. Ашказан сиңирип алган деген жери бар экен. Ашказан эме деп. Булардын немеси коюп аткан диагнозуна мен мисалы кусунду деген, кусундун түрлөрү бар да. Өзүңүздөр деле билесиздер, кусканда давление көтөрүлсө кузат, тумчук турганда кузат, башың айланганда кузасың. Эгерде кузат турган болсо, жана жаткан жеринде кусунду болуш керек да. Кусунду жок экен. Ошол биринчи жыйынтык экспертизанын кузунду деп жаап беришти. Кузунду деп жок, ал келгенде биринчи эле эмес эле. Сыралы мууреке келгенде жана келбеди, сутекси ошондо жүрөт. Ал биринчи алганда жана жерге меселерге жерге бергендеги кагазы да жүрөт. Мен чорный кагаз алыш үчүн барганда ошондо деле кусунду деп жүрөт. А беркиде деле кусунду деп жүрөт. Бул бала жанар ни туда, ни суда кылып чыгарып койгон. Ошо эксперт. Эксперт. Аны деген баягы кыргызчалап айта келгенде шамал болбосо баштын эме, шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт дейт. Аны деле теликтеп, иликтеп көрдүм. Бул бала Ашыровка деле мен барганда, сут экспертиза келдиптир деген уккан угуп алып барганда, Ашыров айтканда, оңдоп атат буну деген, жанары оңдоп атат, шаардан туура эмес келип калыптыр, ошол жерлер бар экен, оңдоп аткан жерлер бар экен деп айткан. Ашыров өзү элечи.
Анан кийин анысы мен Жанардын өзүнүн менен беттешкен жокмун, бирок жанагы өлгөндөгү тууралуу кагазды алганы барганда кагаз алганда барганда алыш керек да мындай. Ошондо барганда тиги бир врач айтты, буну деген жерге кана бергенде бериле турган кагаз, мен кусунду деп эметип коюпсуңар десем, жок, кусунду эмес деп ошенткөн да. Анан келгенде тияктан баары кусунду болуп келди да, экинчи келгендечи. Анан кийин мен айтты, майда кан тамыр жарылып кеткен дейт. Башта гематом бар дейт. Ошондо эле тегиз айткан. Башта гематом бар экен деген. Фамилиясын деле сурабаптырмын, эчтекесин деле сурабаптырмын. Гематом деди да. Башта гематом, денесин бар шишик деди да. Анан айлам алты кетти, ары кетирдим, бери кетирдим. Баягы эми атын атабай эле коеюн, атайым жалдап барып алып, чуркап жүрүп, тигинден мындан тияктын бияктын баарын тең сураштырып, териштирип отуруп, бир тааныш тапкам. Ошондон барып сүйлөштүрүп, бетме бет угайын деп баргам. Чын ачык эле. Бирок мени киргизбей коюшту. Киргизбей туруп, эшикте туруп туруңуз деди. Анан бат эле чыкты, өгө сүйлөштү эле чыкты да, анан үшкүрүндү. Үшкүрүнүп туруп эле анан айтты, балаңызды сабап өлтүрүптүр эже деди. Таяктан казалган экен балаңыз эже деди. Эмне деримди билбей, баягы жерден башым анылый берсем, мустактар кетти, ишенсеңер ишенгиле. Ошону менен эмне кыларымды билген жокмун. Рахмат дедим да баягы кетип калдык. Тарап кеттик. Ушуга чейин жаман эмемин да. Эмне себептен эме кылып болуп экен, мынакей муну деле көрсөңөр карарып турат, мынакей муну прокуратурага барып деле көргөздүм. Генеральный прокуратурада прокурор бала деле үшкүрүндү, элип кетейин, атын деле эметкен жокмун, сураган жокмун. Сүрөттү көрүп эле үшкүрүнүп эле баягы эметти да, ушунчалык баягы баланын жанынан чыкканда тим эле башыман ылдый көздөй жеңилдей түштүм, эмнегедир экен билбейм. Карап көргүлөчү, мынакей берде карарып турат, бери монтаждалган. Булардын колунда эле карап көрсөңөр, ишенбесеңер. Мелеги кисип койгондой болуп турат. Кагылайын калык журт. Мынакей не деримди деле билбейм бугачы. Буга не мынча эме кылгандарын, от жагарым, гүл чачып, эл чакырарым, мага аш берерим ушу гана болчу да. Жанында телефону жок деп. Телефонун жанында жок. Эгерде кусумду деп ачат, эгерде куса турган болсо, бул эмне телефонун жутуп алып кусуп турбу? Мына 2 жылдын жүзү болду. Телефон жок. Местен нахождение деген чыгыптыр. Чыгып, биринчи эле көл жактан чыкты, жолду көздөй кетип, Ак жол кафесинен чыкты деди карындашы. Андан кийин Сбербанктан чыкты, улица Советскийден. Андан кийин жана Первомайскийден Ленский ровудунун маңдайында магазин бар экен, ошол жерден чыкты деди. Алып бардык Ашыровго. Карындашын кошо ээрчитип бардым, көргөздүк баарын тең. Анда кандай келдик, ошондой жок болду. Андан кийин чыкпай калды. Бул Сокулук районунун ровудусунун ичинде бирөө бар. Билбейм ким экенин, бирок Кудай берсин жазасын. Ушунчалык ботодой боздоткон мен не кылыптыр балам, билбейм буларгачы. Негизи ушу көрчү түшүнүктүү болсун да, экспертизадан эч кандай эме жок. Жок. Арак да чыккан жок, тамеки да чыккан жок. Бир эле чыкканы гематом башында, шишик ичинде, мооларым бар бөгөргөн. Эмесинин баары тең, бети башынын баары шишик деп чыкты. Андан башка эчтеке чыккан жок. Кийимдеринде тактары бар. Мо футболкасы, мынакей. Ичиндеги эң акыркы футболкада гана кам турат, мынакей. Мо экспертизадан келген футболка, өзүнүн кийип кеткен футболкасы. Ошол жерде. Мо куртканы алып атканда деле аябай кыйылып атып алды эле бечарам. Мынакей российский куртка болчу. Мынакей сүйрөгөн. Көрдүңөрбү? Топурак болгон. Мынакей 20 күндүн курткасы мынакей.
Ал эми Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы Нурсултан Алмашевду кусундусуна какап каза болгонун билдиришти жана иш кыскартылганын кошумчалады. 2021 жылдын 4-январь күнү түнкү саат 2 чамасында Сокулук районунун Кызылтуу айылынын Молдобай көчөсүнүн күн батыш тарабында 1992 жылы туулган АН аттуу жарандын өлүк денеси табылган. Бул боюнча ошол эле күнү Сокулук районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөө ыкчам тобу чыгып кароо жүргүзүп, бул факты боюнча материал чогултуп, ошол эле күнү Сокулук райондук кылмыштар бирдиктүү реестрине катталып, кылмыш иши жүргүзүлүп баштаган. Бул кылмыш иштин алкагында соттук медициналык экспертиза дайындалган. Бул экспертизанын корутундусунун негизинде маркум өзүнүн кусундусу дем алуу органдарына такалып калгандыгы себеп болгон. Ал эми башына алган жаракаттардан ал өлбөш керек болчу да. Ошол кусундусуна такалып эле кусундусунан дем жетпей каза болуп калган. Бул толук кандуу кылмыш ишин жүргүзүүнүн негизинде жүргүзүү үчүн соттук Кыргыз Республикасынын соттук медициналык борборуна комиссиялык соттук медициналык экспертизасы дайындалган. Анын корутундусу да чыккан, ошо жогорудай болуп чыккан. Бул деген өзүнүн кусундусуна какап каза болгон деп. Кылмыш иштин курамы жоктугуна байланыштуу кылмыш иши кыскарган. Азыркы учурда акыркы кыскаруу жөнүндө чечим 2023 жылдын 18 мартында кабыл алынган. Азыркы учурда кылмыш иши Сокулук райондук прокуратурасында мыйзамдуулугун текшерүү үчүн жиберилген. Телефону боюнча жумуш жүргөн, бирок эч кандай натыйжа чыккан эмес. Ал эми адвокат Шердар Абдыкапаров бул иш ушул бойдон калбашы керектигин айтат. Ал тергөөчүлөр, бул пресс-служба, ал эми милицияны, прокуратураны, эксперттерди коргоп атат деген сөз. Анткени мындай да, кусундусуна каза болду деп атышат. Отравление рвотная массасы менен каза болду деп атат. Ал жанагы турупту тапкан адам, тапкан бала, ал өлүп жаткан адамдын көңкөрөсүнөн көрүп атат. Мындай чалкасынан эмес, көңкөрөсүнөн жаткандан таап көрүп атат да. Эгер мына логикага деле таянсак, кусундусуна какап каза болгон болсо, анда чалкасынан жаткан дейт, ошондо анда кусундусуна каза болду деген ой болмок да. Кантип эле көңкөрөсүнөн монтип болсо, кусундусу наоборот, кусундус болсо чыгып кетет да, оозунда калбайт да. Вот ошо бул да логикага да дал келбеген нерсе. Кусундусунан каза болду действительно, наркотиктенби, же арактанбы, же эмнеден ушундай бирдемеден каза болду деп выявлять, аны дагы выявлять эткен эмес. Мындайча айтканда, эми экспертиза аны дагы кылбай коюп атат. Экспертизанын заключениясы мына смесинде, наркологиядасында чыгып турат. Канында арактагы, наркотиктагы мындай запрещенный эч нерсе предмет табылган жок. Бул бала сопсоо деп чыгып атат. Экспертиза ошолордун баарын кылбай, эч нерсе кылбай, анан ал жумуштан увольняться этип кетип калып атат. Ошондон кийин элечи кетип калып атат да, мындай бизге табышмак болуп атат го, болуп атат да. Мисалы эч нерсе иш кылбай, мисалы причина смертин эч нерсени да выявлять этпей туруп, анан мындайча айтканда бирөөнү жашырган сыяктуу болуп кетип атат, жумуштан да кетип калып атат. Анан 2 жыл өткөндөн кийин аны эсгумация кылабыз деп атышат. Эсгумация кылабыз деген, мисалы жалпак тил менен айтсам, турупту 2 жылдан кайра мүрзөдөн качып чыгып, кайра экспертиза кылабыз деп атат. Ал экспертизаны алып чыгып туруп, мисалы, эмнеге биз кылдырышыбыз керек? Ошо кезде кылынбаган. 2 жылдан кийин мындайча айтканда, адамдан эч нерсе калбайт. Уже бир жай өткөндөн кийин тело уже разлагаться этип, уже алганга эч нерсе жок болуп калат. Еще ал баланын жана карточкаларында акча болуп атат. Ошолор телефонда да жана мисалы электрондук акча колдонобуз да. Ошо акчалар дагы болуп атат. Телефонда 500-600-100 миңден өйдө акча болуп атат. Жаңы эле Москвадан иштеп келип атса, телефону жок. Мына дайсык бар телефону табыла элек. Эгер мисалы кусундусуна өлдү деп коелу, жанагындай мейли удар болбосун, бир эле телефону кандай жоголуп кетет? Жанагындай гематома, ушуп кандай алат? Вот ошолор да бизге табышмак болуп атат да. Анан ал баланы ошо кезде бирөөлөр чалып чакырып кетип атат. Жаңыз болгон эмес, явно жаңыз болгон эмес да. Ал бала өзү кетсе болот, телефон менен чалып, мамасы көрүп атат, телефон менен чалып, чакырып алып кетип атышат да. Мамасынын көзүнчө чалып алып кетишкен да баланы. Энени баладан
баланы энеден эч ким ажыратпасын. Кабыргасы кайышкан эненин сөзү жогорку жака угулуп, жаш жигиттин өлүмү боюнча акыйкат чечим чыгаарына үмүтүбүз чоң.